Кабаттуу, 154 квадрат метр болгон үй сатууга чыкты. Кызыл китеп, тех паспорту бар. Бир бөлмөлүү ПСО квартира болсо, алмашуу жолдору каралат. 394 сотух жери менен баасы 110 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Военный Антоновкадан келе жатып, Колхозный көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, 300-400 метр аралыкта сатылып аткан үй жайгашкан. Сатылып аткан үйдө турабыз. Бул жагы көчө келген, 420 болуп, ушул жака чейин мына көчө келген. Бул жактан баштап карайт, кенен бул жерде 3-4 машина токтотконго место бар. Мына, достор, участокто айта турган болсок, 390, почти 4 сотых. Бул жерден скважина казылган, 25 метрден суу чыккан. Тиякта сырткы ажаткана. Бул жерден пристройка кылам десеңиздер деле, очоккана, жашылдандыруу, бассейндерге деле абдан кенен место бар. Андан сырткары 150 квадрат, 154 квадрат метр болгон эки кабаттуу үй. Биринчи этажы болсо кызыл кирпичтен, экинчи этажы болсо лай кирпичтен экен. Жылуу жана кышкысын жылуу, жайкысын серүүн боло тургандай. Сырты толук утепление болуп, кафельный клей менен тартылган. Сыртын кичине эле кооздоп койсоңуздар болот. Анда эмесе, азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Кире бериш теплый пол, кафелденген. Сол тарапка кире турган болсок, санузел. Бул жерде душ, баардык шарттар сапаттуу коюлган. Достор, кире бериш потолоктор бийик. Сол тарапка өтө турган болсок, мына плита перекрытие жаткырылган экинчи кабатка. Бул жер болсо кухня студия болуп, абдан кең экен. Ушул эле кухня 42 квадратты ээлеген. Мына фартуктар коюлган, терезелер пластиковый. Достор, экинчи кабат бүткөн, полдор ламинат. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир спальный жайгашкан жана ошондой эле бул жагында экинчи спальный. Турган болсок, гардеробный бар, достор, кенен болгон гардеробный. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде мастер спальный, өзгөчө бийик, жарык, кечке чейин күн тийип тура турчу чоң терезе коюлган, прожектор коюлган. Корого карлар жааганда бияк өзүнчө эле бир романтика. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 700 009 009 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, жер үйгө квартира алмашам деп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.